тагдыр буйругу экинчи бөлүк эмне болгон күндө да жумушуна байланыштыра бул ишти жыйынтыктоону чечти баланын тагдырына кайдыгер карай албайт эле үйгө келип абышкасына эмнеден баштап айтарын билбей көпкө ойго бата тиктеп калды кыраакыгабай байбиче эмне болду деди эч нерсе сага таң калып бүтпөй жатам менден жашырган сырларың көп окшойт э менде эмне сыр болсун сенден жашырган ой абышка рысбекти качанкыга чейин жашырмаксың менден бала чоңойгон сайын жарыя болорун билесиң да күтүүсүз суроо сөзгө абдырай түшкөн кабай кызык болуп кетти да эмне эмне дейсиң деди мен баарын билем рысбек сенин уулуң экенин билем менден энеге жашырдың ушуну билбеймин кандай ой менен мага айтпадың мен ушуга түшүнбөй турам мен балага муктаж адаммын балада эмне күнөө аталатып ээрчитип өөп жыттап эркелетип аталык мээрим берүүнү неге ойлободуң ата эненин мээримин көрбөгөн бала өксүк кекчил болуп каларын билет элең го азыр кусалыкта жүргөн менен бир мезгилде ошонун баары жек көрүүгө айланса не болот баланы жараткандан кийин милдетинди алыш керек да бул кылык сага жарашпады эмне эле баары мени башкача табышмактуу карашат десе рысбекке мен каратпай койгондой сезилип жаткан турбайбы элге бул деген өтө уят иш да абышка жок дегенде митиркасын алып бербейт белең жаш баланын иши болуп калыптыр бул жагы деди сабира кабай үн каткан жок жөн гана кыжаалат болуп турду унчукпаганың демек баары чындык макул анда эмне демек элем мендик жумуш калыптыр сабира рысбектин метрикасына кошо белек бечкегин таттууларын алып тилембайды ээрчитип зуураканга келишти күтүлбөгөн конокко баары дел болушту анткени сабира эч качан айылчылап жүргөн аял эмес эле жетекчи катары муктаж үй бүлөлөрдү кыдырып көңүл борборунда калгандыктан дагы эмне болду деп чочулап турушту э жеңе эмне туруп калдыңыз деп зуураканга учурашты кел кел дегени менен өзү бир кызыктай абалда болуп кайпактап калды келдим жеңе жаныма отуруңуз сиз экөөбүз сүйлөшө турган иштерибиз бар тилембай экөөбүз атайын сизге келдик келгиле келгениңер эң жакшы кокусунан эле кирип келсең чочуп -чо ба экөө чайлашып наркы беркини сүйлөшүп отурушту бир аздан кийин сабира келген максатын айтты жеңе мени күтпөгөнүңүз чын мен атайлап эле сиз менен кенен кесири сүйлөшөйүн деп келдим рысбек кабайдын уулу экенин кечээ жакында гана уктум ооруну жашырса өлүм ашкере кылат дегендей качанкыга менден бул сырды сактамаксыңар рысбектин эртеңкисин ойлободуңарбы ошол кантип болсын жеңе балаға метирка да албапсыңар буюрса эртең мектепке барсаған кантет мен митирка алып келдим өз атасына жаздырып болбосо эл журтка деле уят жеңе рысбекти чакырыңыз белегимди берейин деди сабира рысбекке белегин берип зуураканга айрылды жеңе балдар бири биринен жат болуп калбасын макул макул болсоңуз чогуу өстүрөлү бирге өссүн ошо кантип болсун мен мисалы баламды эч кимге бербейм көкүрөк күчүгүм жанымда эле болсун балдар бирин бири досум деп таанып жатышат укканга бул уят да жеңе булар бир туугандар да бир чечимге келели бизге баланы бер дегеним жок бирок бат баттан жөнөтүп туруңуз чогуу окуп ойноп дегендей рахмат сабира кантсе да эстүү жансың да мага капа болбо рысбектин жат болуусуна көп нерсе себеп болду анын баарын айтып бүтө албайм бирок негизгисин айтып берейин кудайдын жазганы экен жокчулук белден басып эптеп тиргилик кылып турган убакта бир этек бала менен калдым колдо жок уул балдарды багуу кыйын болду мына ошондо агасынын жесири өзүнүн жетими деп кайним кабайга нике кыйышты балдарга баш көз болот деп үй толгон эркек балдардын шарапаты менен бул да уулдуу болуп калсын деген ниетте мен деле жаш эле калдым күйөөдөн кудайым рысбегимди берди сүйүнүп сүрдүгүп баламды боорума алдым бирок кабайдын бала бакырасы бул окуяны сиңире алышпады ал аралыкта камила тилембайды төрөп каза болуп калды ошондон баштап жек көрүндү болдук уулум экөөбүз кабай биздин эмес үй толгон балдарынын азабын тартып биз жакка басууну да унутту кыздары келип эмне деген гана сөздөрдү айтышпады ооба күйүт менен айтып жатышат жаштык кылып жатышат дедим уулдарым да бир жактан жекирип рысбек экөөбүзгө жер тар болуп кетти кыздарынын тополоңунан кийин ал тарапты карагыс болдук бирок үзүлбөгөн үмүт баласына бир кайрылып келер десек келбеди аттиң анан сени алды мына ошондо биздин акыркы үмүт үзүлдү баламды жаап жашырууга мажбур болдум камиланын өлүмүнө мен күнөөлүү эмесмин го бул кудайдын иши да балам бечара атам деп коет а чынында атасын да тааныбайт анткени бир келип көрө элек жакындан биздеги абал ушундай сабира балага деле убал да жеңе мен түшүнөм не болгон күндө деле атасынан алыстатпаңыз рахмат сыр ачканыңызга жөнөтүп туруңуз баланы тилембай экөө көнүшсүн үйрөнүшсүн бири бирине макул барып келіп тұратта да деген зууракан сабираны узатты бирок бул сөз ошол эле боюнча калды кайра жаңырган жок сабира канча кайрылбасын рысбекти жөнөтпөдү акыры өздөрү билсин деп жайына койду күн артынан күн өтүп күндөштөрдүн балдары да бой тартып баратат экөөнүн мүнөзү эки башка бирок экөө тең кейжир экөө эки үйдүн эркеси да кээде рысбек чоңдугуна салып тилембайды ыза кылып да койчу эле тилембай тентек болгону менен ак көңүл ичинде кери жок ал эми рысбектин кыйтыйып калмайы кежир кекчил жагы бар сабира үчүн тилембай дагы эле кичине бала тилембай чоңойсо деле эч ким жокто апасынын көкүрөгүнө башын жөлөп апоу деп жыттап туруп алчу сабира жыргап күлө баласын жыттап кой эми чоңойдуң уулум бирөө көрсө уят дечү бирок өзү чыдабай кел эми деп кучактап калчу каабай көрсө урушат торпоктой болуп эми деп сабира тилембайдан уулум эмне болду эч ким урушкан жокпу бир жериң ооруган жокпу неге көзүң киртейип калган деп суроодон чарчабайт жок апаке эч нерсе болгон жок мен чыдаймын го жигитмин го дейт ушуга окшош күндөр өтүп баратты ошентип тилембай үчүнчү классты бүтүрүп жалгызтыра эриккен бала мен эмнеге жалгызмын неге бөбөгүм жок дей берчү тилембайга шерик болсун деп ошол жылы жылдызды багып алышты жылдыз сабиранын иниси алымбайдын кызы жылдыздын келиши да толгон токой машакат болду медеп эле берип коюшкан жок кабайдын кыздары деле бар алар бой жетип турмушка чыкканы чыгып окуганы окуп кетишти эмне болсо да тилембайга шерик болсун деди окшойт да анан калса сабира карысам жок дегенде мага күйүмдүү кыз болор деп да ойлоду акыры иниси алымбайга жылдызды мага берсеңер багып алайын балама шерик болсын деп айттырды сиңдиси зыйнадан алымбай жоқ дей албады бирок келини шарипа бербей бир топ чыр чатак болду жылдыздан кийинки төрөлгөн уулу оорукчан болуп шарипанын доктурдан башы чыкпады шарипанын апасы қалия кызына боору ооруп жылдызды алты бағып жүрді жүрдү жылдызды тайенеси багып алганын уккан сабира мен багып алсам не болмок эле деп мен багамга түштү талашка түшкөн кыз эч нерсе менен иши жок бойпоңдоп ойноп жүрөт үч жашка чыгып кылыгы ширин мезгили алымбай өзү да кызын өтө жакшы көрөт эжесинин көңүлүнөн өтө албай макул болгон менен шарипанын көз жашына туруштук бере албай турган учуру үйдө эки күндүн биринде уруш жаңжал шарипа кызымды бербейм дейт алымбай кызды берем дейт үйдөгү ызы чуудан тажаган бала чака жылдызды жек көрүп кетишчү да болду анткени ушунун айынан үйдө күндө жаңжал эч нерсе менен иши жок наристе өзүнчө күнөөкөр болуп ортодо жек көрүндү болуп да кетти кичине неме буга акылы жетмек беле эч нерсе менен иши жок томпоңдоп жүрөт ойноп бир күнү талаадагы жумушунан эрте келген алымбай шарипага жылдызды кийинт мен жеткирип келем деди жылдыз эч жакка барбайт эмнеге мен өзүм алып барам бербейм кызымды барбайт эмнеге бербейсиң мен берип жатам го жат бирөөгө берген жокмун өзүнүн эжеси мен аштан тойсом тойдум баштан тойгон жокмун бербейм кызымды эмне десең да бербеймин кайсыл эле көп кызым бар эле болгону эки кызым бар экөөнү ажыратпа алыстатып жат болуп калышат уулдарыңды бере бер каабайдан деле уучу кур эмес кыздары бар ошолордун неберелеринен багып ала бербейби мына ушул жерден чоң уруш чыгып алымбай шарипаны сабап салды ызы чуу болгон балдар ыйлаган шарипанын үнү түн бір оқымға чейін басылбады ақыры жиана түшіп жаны шайған шарипа жогот көзүмө көргөзбөй ошол қызды алып кет Уалы мойныңда болсын жанымды ғой ақымақ деп ыйлады алымбай унчукпай жылдызды кучактап жатып алды да эртеси таңга маалкы биринчи каттаган автобус менен савираға алып жөнөдү чоочун жайга келген кыз атасы жанында болгон үчүн эч нерсени деле сезген жок ошол күнү жатып эртеси эле кетип эртеси ертең менен алымбай үйүнө кетти уйкудан ойгонгон кыз туруп эле атала ыйлады эле каабай кел кызым десе көнүп быйтыйып алдына отуруп калды мына ошондон баштап каабайдын кызы болды да калды сабирага алгач боор бербей жүрдү бирок байға көнді алымбайдын үйүндө эркек балдар болгондуктан ошолордун бири дедиби айтор бала да бат эле көнүп кетти билинбей болпойгон кара кызын жакшы көрүп баратат каякка барбасын жонуна кондуруп алат эркелетип койнуна алып жатат жылдызда ата деп жабышып жанынан чыкпайт алымбай кызым куса болуп кетпесин деп жумасына бир келип турат кызын берип алган соң үй бүлөсүнүн алдында өзүнчө күнөөкөр үйгө да кем келип талаа иштери менен талаада түнөп калып жүрдү кээ бир күнү бушайман жейт шарипанын алдында кудайдын алдында өзүн күнөөлүү сезип бирок бир туугандын иши да кыйын экен эжесин да кыя албады да эки айдай убакыт өткөндө дагы кызынан кабар алууга келди бул жолку келгенинде абал чукул өзгөрдү анткени алымбай келип кеткенден кийин жылдыз атасын издеп ыйлап кежирленип калчу болду чыргоолонгон кыз бир топ кыйналып да кыйнап да жүрдү ошол күнү чогуу кечки тамакта сабира жылдызга тамак берейин деп кел кызым тамак берейин десе и деп алымбайдын кучагына башын катты сабира ыңгайсыз болуп калды эле кабай кел кызым жыкытай өзүмө кел деди кабайды карап койгон жок эже жездесинин мозтоюп калганын көргөн алымбай ыңгайсыз болуп өзүн күнөөкөр сезип кызын өзүнөн алыстата түрттү бас атаңа апаңа кет жылдыз андан сайын алымбайга оролуп кучактап жабышат алымбай какыс кукус кылган сайын аталап алымбайга жабышып чыргоолонгон кыз баарынын шаштысын алды көзүнө жаш тегеренген каабай кызын так көтөрүп өпкүлөп сооротуп сыртка алып чыгып кетти эки бир тууган экөө калганда сабира алиш капа болбо кыз сеники же мага ишенбей жатасыңбы билбеймин эми эле көнүп баштаганда улам келип алагды кылып жатасың бала кыйналып жатат бизди да кыйнап түшүнөм саке бирок келгим келип келдим эле да ичиң ачышса алып кет кайра берем минте берсең кызды эки жүздүү кыласың же сенде болсун же менде болсун кудайым мага бир перзент берсе жаман көрүнмөк эмесмин деп бышактады сабира алып кетпейм келбей койсом кутуламбы деди буулуккан алымбай ушуну айтты да сыртка бакка келип отурду каабай кызын көтөрүп кирип бараткан экен алымбай жезде токтосоңуз деп жылдызды колуна алды да бооруна кысып жыттап жыттап чачтарын сылап көздөрүнөн жүзүнөн өөп алды анан жылдызга карап бара гой кызым атаңа деди каабай кызын алып алиш үйгө кирелиби деди кире бериңиз жезде мен бир аз сыртта отура турайынчы а макул батыраак кир алымбай баш ийкеп эле койду жездеси үйгө кирери менен жолго чыгып кетти балаң түшкүр бул бала деген адамдын каны жаны боору менен бирге болот окшойт жан дүйнөсү жанчылып эзилип турса дагы жети түндө айылдан райондун борборуна жөнөдү өз жашына өзү муунуп көз жашын төгүп ыйлап түрдүү ойдун кучагында аркасына кайрылбаган алымбай жолдун узактыгына түндүн бир окум болгонуна карабады карындашы зайна да эсине келбеди шарипанын көз жашына карабай колунан жулуп бербеди беле эми өзү колунан жулдуруп көз жашын тыя албай баратат тырмактай қызының чыңырып аталағанына қарабай өз ыктыяры аталық аталык мейірімінен өзі өзү баш тартып эжесинин қолына салып берип баратат боор еті өле кеткендей болды сүйленіп кете берді өмірің ұзын болсын қызым апаң атаңдың көзі тирүүсүндө тике карабасмын қызым деп эгерде алар өліп қалса минутаға таштабасмын бирөөнүн еліне кай жерде жүрсөң де аман болсаң болду атакеңді кешір қаралдым жаман атаңды кечир балапаным чыңырып ыйлаганыңа карабадым кантейин башка чарам жок эле да бириңе боор тартсам бириң каласыңар экөөң тең керексиңер экөөң тең мага кымбатсыңар кечиргиле мени эне бала болуп кетсеңер мен ыраазымын деп бир тууганы үчүн тырмактай кызынан баш тартып кете берди башка чарасы да жок эле эжеси да кымбат эле чоңойсо менин кызым да акыры деп ойлоду ошентип ызалыкта бара жатып артынан жем ташыган машинанын жетип келгенин да байкабады ээн талаада эрбеңдеген жалгыз караанды көрүп токтоп салып алышты ичинде бир аксакал адам бар экен кыраакы киши алымбайга ии балам эмне маанайың жок жети түндөп жолго жүргөнүңө караганда бир нерсе болдубу э аваке болду өтө жаман иш болду и тынччылыкпы деги алымбай туталана ызалыкка муунуп айтып берди о отырған қария ай балам ай балам ай айкөлдүк кылыпсың бирок баланын тагдырын талқалапсыңар эжең көң ал деген тирүү жан да анын да өз тагдыры болуш керек мейли эми болушунча тур түбөлүгү түз болсун кийин ошол кыз чоңоюп суроо берсе эжең экөөңөр азыркы абалдан да оор абалга калбасаңар болду анткени чындыкты ката албайсыңар ошондо эмне болот кызыңар түшүнөбү көнөбү айтканыңа ишенеби кеп мына ошондо чырагым деди ансыз да өзүн күнөөкөр көрсезген алымбай буулууга көзүн алды да билбейм абаке билбейм деди ал эми кабай менен сабира жылдызды уктатып чыгышып алымбайды таппай калышты каап балаң түшкүр баладан кудай эч кимди ажыратпасын да биздин көңүлдөн өтө албай берип алып кайра ичи түтпөй кыжаалат болуп жаткан жокпу деги деди кабай билбейм абышка балким ошентип жатабы шарипа экөө да ыйкы тыйкы болуп жүрүшөт окшойт карыганда эрмек болсун деп калбадымбы катүгүн каякка кетти экен зайнаныкына кетти бекен эми таарынып келбей койсо эле биздикине о кудай ай бир перзенттин айынан мусаапыр кылдың го мени деп сабира бышактап калды кантет эми жети түндө жаман жорук баштабай отурчу уңулдабай мына уулуң кызың жаныңда турат тобо кылалы байбиче алымбай түн ортосунда келсе да үйүнө барбай талаадагы жумушуна тракторун айдап чыгып кетти мына ошондон баштап ортодо каттоо соолгундай түштү эки жылга жакын жылдызды эч ким көрбөдү алып да келишпеди жана эч ким барбады бешке чыгып калганда алып келсе таптакыр башка чоочун болуп келди чоо чуркап эч кимге жолобойт ата апасын бучкактап бооруна кысып өбө албаган шарипа ашканада ыйлап сүйлөнүп алды мен ушуну билгенмин бала бөлөк болуп калат деп сезгенмин мына эми өптүрмөк турсун тиктеп койбой отурат ошентип арадан нечен жылдар өтүп тилембай бойго жетип калды рысбек келбейт деле кабайдын үйүнө анда мында бир кезде сабира берээрге ашын таппай үйрүлүп түшөт чоңоюп калган бала кеңири ичип жесин деп атасына көргөзбөй тыйын тыпыр карматып коет окуу куралдарын кем өксүгүн алып бергенден кийин жолобой кетет ага деле көнүп калышкан бир гана тилембай бызылдап кетет чоңойгону акылы наркы беркиге жетип калыптыр ата апа рысбекти эмнеге мынча эркелетесиңер мээнетиңерди актаар бекен көптүрүп жибердиңер өкүнүп калбагыла дечү ал эмне дегениң балам ал сенин агаң да жок апаке менин андай кара өзгөй агам жок ичи кара ою бузуганыңардын силерди алдау алып жулуп жок кылыш мақсаты максаты ошентип тууган болбой эле койсун апа бир жолу боор толғып ата апа деп өзү билип келбеген немеге эмнеге эле бетиңер менен түшөсүңөр түшүнбөйм миң жамасаңар деле өгөйдүн иши өгөй да бир тууган болмок беле кабай унчукпай чай ичип отура берди ақылына акылына кыраакылыгына сезимталдыгына муюгандай ичинен уулуна ыраазы болуп отурат небак ошентиш керек эле сабира эле элтеңдеп жаман үйрөттү деп ойлонуп койду ал эми сабира башка таяк жегендей далдырай түштү ушул оюна келбегенине таң калып оозуна сөзү түштү эмне кылмак байкуш жууса кетпес кессе кесилбес өрттөсө өрттөлбөс өгөй деген төрт тамганы жок кыла албай жанталашып жатпайбы эмне кылса деле маңдайына жазылган өчпөс ошол төрт тамга ээрчийт заматта жер асты үстү болуп кетти ою туш тарапка кетти бул менин баламдын өз сөзүбү же бирөө үйрөттүбү үйрөтсө дагы айтты деп жер таянып отырып қалды. эненин жүрегі сезет деген чын да тилембай баарын билет болчу бирок эстүү бала апасына эч нерсе билгизбейт эле кошуна чоң энелери бар бир күнү алманын түбүндө отуруп тилембайга кулак кагыш кылды баарын уккан бала эне мага неге айтып жатасыз муну укпай койгонум эле дурус болмок түшүнөм уулум мойнума карыз болбосун апаң камилага убада берип койдум эле уулуң эс тартканда айтам деп карыздар болбоюн балам анан сабирага айтпай эле кой жаман көрүп жүрбөсүн эне мен уктум болду эми эч кимге айтпаңыз мага да менин бир эле апам бар ал дагы болсо сабира макул балам кудай өмүрүңдү берсин оомийин тіленбай ошондо бир топко чейин ойлуу жүрдү Урдана апасын карап ойго батат кайра ишенбей кетет ата энесинин сөздөрүн укпай калат ой басып тамактан кийин сабира камилага сөзсүз атап куран окуттурат эле бүгүн да куран окутушту эле апа камила ким дайым куран окуйбуз деди мындайды күтпөгөн сабира ал менин эжем болот балам деди апасынын абалына боору ооруган баласы тиктеп тура берди уулум сага эмне болду апоу менин гана апам мен сизди карап отуруп сагына берем эч кимге бербейм сизди деп кучактап мойнунан шуу жыттап алды сабира мындан башка бакыттын кереги жок болучу ал да жалбара садага болоюн эркетайым деп жалбарып койду жылдыз кирип калса аны да кучактай өөп кел жыкы китеп окуйбуз шар окуп калдыңбы кел минута менен окуйлу буларда абал күндө ушул экөөнү карап кубанышкан кабай менен сабира бактылуу ушул бактылуу минуталар күндө бүтпөсө экен деп тиленишет мына ушундай бактылуу күндөр өтүп жатты көз ачып жумгуча тилембай онунчу классты да бүтүп калды тирелген бою ак жүздүү жүзү кол менен жасап койгондой бетиндеги калы ажарын ачкан жигит ал эми жылдыз үчүнчү классты бүтүп кол арага жарап жаман жакшыны билип калган курагы кеч киргенде сабак даярдамай бирин бири текшермей айтор сонун күндөр өтөт жылдыз дептери булганса эрикпей көчүргөнгө кайра оңдоп жазганга уста апасы ой болду эми бир эле дептер жетет десе болбойт эле атасы болуша ой сакиш жөн гой жаза берсин кызым жазуучу болот окшойт чоңойсо дечү сабира да бешиктеги баланын бек болорун ким билет абышка балким болсо болот да деп күлүп калчу жылдыз мектепке алгач баргандан баштап кабаева болуп жүрөт төртүнчү класска баргандан баштап көйгөй башталды биринчи класстан үчүнчү класска чейин жылдызды сабира өзү окутса төртүнчү класста класс жетекчиси агай болду биринчи сентябрь күнү жайнаган маанай толкуган кубаныч жылдыз үчүн бир көз ирмемде жок болду ошондон кийин биринчи сентябрдан көңүлү калып катышпай каччу да болду ошентип төртүнчү класс болдум деп өздөрүн бир аз да болсо чоң сезип сагынышкан классташтардын сөздөрү түгөнбөйт үч айда баары чоңое түшкөндөй көрүнөт бирин бири сүйкүмдүү карашып класста сонун отурушкан аңгыча агайы келди да баары менен жылуу саламдашып эми мындан ары класс жетекчи болорун айтты жана окуучуларды журнал боюнча чакырып тааныша баштады баары менен таанышып бир мезгилде алымбаева деди эч ким унчуккан жок алымбаева жооп жок алымбаева деди бул жолу добушун бийиктетип класс тымтырс агайы жылдыз эмне унчукпайсың сенин фамилияң алымбаева да класс күбүр шыбыр болуп кетти жылдыз ийнин кушура мен эмесмин агай мен кабаевамын да жок кызым сен алымбаева экенсиң жылдыз акылы жетпей турганда кулагына күбүр шыбыр жаңырып агайынын бир да сөзүн уккан жок апей бул ошондо кабаевамдын кызы эмеспи атасы ким анда бакма кызыбы ошондо кабай абамдын өгөй кызы экен да а бакма кыз болот да ошондо бакма ошондо өгөй болот да өгөй деген эмне кулагы чуулдаган кыз шарт туруп чуркап класстан чыгып кетти агайынын токтоо кайда дегенин да уккан жок учуп күйүп ыйлап үйүн карай баратат жолдо көпөлөктөй учуп бети менен тийди аппак фартук аппак лента боз топуракка булганып эле жатып калды жолдо өтүп бараткан бир киши жерден так көтөрүп тургузуп ой кызым эне болду деди бирок суроосу жоопсуз калды демейде заматта үйүнө жетчү бул жолу жол узарып кеткендей көрүндү көзүнө эч нерсе көрүнгөн жок чалына жыгыла мүдүрүлө үйгө ата деп бакырып кирип барды чочуп кеткен кабай үйдөн чуркап чыкты кызынын кебетеси жарабайт шолоктоп атасына боюн таштап токтоно албады үйдөн чыга калган тилембай да түшүнбөй маң күйпөлөктөгөн кабай эмне болду кызым деген суроосуна жылдыз жооп бере албай жалдырап карап эле ыйлайт айтканынан коркот баары калп болуп калса экен жаңы класс жетекчиси жаңылып калса экен деп тилейт бала да оюнда атасы билсе менин кызым эмес турбайсыңбы деп жакшы көрбөй коет карабай коет деп коркунучтуу түшүнүк менен айта албай чайналды атасы жылдыздын кир болгон кийимин которуп тиленбай бети колун жууп алдап да сүйлөтө алышпайт көзү эле жалдырап атасын карайт күнөөлүүдөй жалдырап шолоктойт эх байоо балалык ай кимдердин азабынан кыйналганын билгенге акылы жетпеген курак атасы сурап жан койбогондо ошондо гана атоо мен кимдин кызымын менин атам ким деп шолоктоду кептин төркүнүн түшүнгөн кабай тамагы буула мен го атаң эркетайым менин кызымсың не болду кызым башка жооп болгон жок болгону ата мени таштаба деп бакырып жабышкан кыздын үнү чыгат тилембай чыдабай көз жашын шыпыра тамтегеренип кетти кабай кызын соорото албай каңырыгы түтөп жашын шыпыра сени неге таштайын эркетай эч качан таштабайм деп кызын бооруна кысып жүзүнөн сүйдү бир мезгилде жылдыз башын көтөрүп ата өгөй деген эмне деди билбейм ким айтты аны кыздар деп сөзүнүн аягын бүтүрбөдү кабай толук түшүндү көптөн бери корккону келди ушундай окуя болорун сабира экөө не билчү эле өздөрү айта алышмак эмес эч нерсе менен иши жок оюндан башканы билбеген кыз заматта мусаапыр болуп атасынын көз алдында чөгүп турду көзүндөгү шоктук жоголуп жалдырап калды ыраңы кубарып кеселмен кишидей теңселет эстеген сайын улутунуп ыйлап эти да ысып атасын коркутту бир сөздүн таасири сөздүн күчү наристеге көз көрүнө кыя чапкан кылычтай тийди бир мезгилде жылдыздын сумкасын көтөрүп сабира келди кабай сабирага болгон окуяны айтып берди эле билем абышка мектепте болчумун агай айтты эч нерсеге карабай качып келиптир деди эми эмне болот экен абдан катуу ыза болуп калыптыр билбей турам көнүп кетер бекен тиги классташ кыздары да бир нерселерди сүйлөптүр да жылдыз кеткенден кийин чоң жогулуш болду агай эмне дейт ал да ыңгайсыз эми мени жаман көрүп калды кызыңыз мага айтып койбойт белеңиз мен бир айласын тапмакмын окуучулардын көзүнчө жаңылык болду өзүнө да кыздардын сөзүнө арданып кетти окшойт деп сумкасын көтөрүп келди конторага каап кызды кыйнадык да э баса кайда кетти көрүнбөйт го уктады азыр кичине эс алсын эми кабай ошону айтты да мектепке жөнөдү агайы жолдон тосо учурашып келиңиз күтүлбөгөн окуя болду деди ооба ошондой болду кызыма эмне болду ошону айтчы өз оозуңдан угайын мындай нерсеге башынан үйдө айтып баланы даярдап жүрөт да жар, жарыктык мен билген жокмун анын билбегенин окуучулардын көзүнчө айтып ыза кылдым жаңылык болду өзүнө да күтүлбөгөн ошону менен эле жылдыздын көйгөйү бүтүп калган жок мектептен жаа бою качып бир топ түйшүк арттырды апасы күндө урушуп жетелеп барат бир эки сабак өткөндө эле качып кетет классташ кыздар эле эмес дегиле айылдагы өз теңдүү кыздардан качып калды айылдагы ким бирөөсү тиктеп калса өз ара сүйлөшүп атса деле мени бакма деп атышат окшойт деген күдүк ойдо чүнчүп кетти акыры өзү менен өзү сүйлөшүп атасынын чоң багынан чыкпай да койду ал эми мектепте жылдыздын айынан класстык сааттар өтүп мугалимдер арасында түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү кыскасы жылдыздын фамилиясын журналга жана башкага жазбай турган болушту көнгүчө жөн гана жылдыз деген жазуу турсун деди бирок тентек кыз тентектигин койбой ким кимдин көзүнөн болсо да суроолуу көз караштан жалтанып окуудан таптакыр баш тартты ошентип жаңы жыл деле кирип келе жатат октямова зина деген эжекеси орус тилден сабак берчү сабира экөө курбу бир күнү сабирага айтты ай сабира ушу кызды курута турган болдуңар орун көтөрүп көрбөйсүңөрбү балким башка мектеп башка чөйрөдө бир аз өзгөрөр сен билбей жатасың да кызыңдын көзүндөгү муңду көрүп атасыңбы сабакта нес болгон немедей отурат жазбайт укпайт сүйлөбөйт ошо кантип болсун баланы майып кылып аласың бардык нерсеге көңүл кош болуп калды кыздарга кошулбайт айласы жок эле жүрөт мунуң мындай болсо болбойт сарсанаа болуп сары ооруга айланып кетпесин же өз ата энесине бер балким көнүп кетер деди сабира да кабай менен сүйлөшүп ошону макул көрүштү акыры үчүнчү чейректен алымбайдыкына ташташты жылдызга жаңы мектеби да классы да классташтары да кызыктырган жок аргасыз гана барып келет баарынан үйдөгү бир туугандары менен батышышы кыйын болду өзүнөн кичүү тентек үч иниси өгөйлөп колундагыны көз көрүнө тартып алып же бүлүндүрүп коюшчу же арыздана албайт апасы менен атасы көзүнөн учуп ыйлап калат ыйласа ыйлаак деп мазактап үйүңө кет бул биздин үй деп өгөйлөп кыскасы жылдызга жаңы түйшүк түштү да калды мурда соңку мындайды көрбөгөн кыз кыйналып ыйлаак да болуп кетти алымбайды тайке деп чоңойгондуктан ага эч качан сүйлөй албады шарипага деле жуурулуп аралашып кете албады бул жер да жакпады алымбай шарипа жана башка улуу уулдары жылдыз деп эле турушат бирок алардан апа атасынын тилембай агасынын көз карашын мээримин эч таппады накта өгөй кыз болуп сезилди бул жакта ошентип жаз да келди ал мезгилде ишембилик деп мектеп окуучуларын талаа жумуштарына алып кетет эле ошол апыл тапыл ызы чууда экинчи класста окуган инисин ээрчитип атасынын айлына качып жөнөдү жөө жалаң кара кулжанын борборунан тар дарыясынан өтүп ылай талааны аралап кете беришти иниси ыйласа тетиги тоону көрдүңбү ошол биздин чакан таш ошол тоонун түбүндө биздин үй бар аз эле калды деп бекиткен тыйынына лимонад таттуу алып берип те алыста чокусу араң көрүнгөн ак карлуу чакан ташты караан кылып кибиреп кете берди калининдин бурулушуна келгенде кечки сегиз болуп калса керек эле аялдамага деп коюлган жарты кыргыз үйдүн орундугуна отурган бойдон иниси уктап калды аны карап отуруп жылдызды уктады ээн жерде эч ким жок жогору жактагы айылдан автобус келип ичинде адамдар балдарды көрүп безилдеп калды автобус районго бара жаткан ичиндегилер жылдызды таанып ой бул каабайдын кара кызы го ата энесине берди деди эле качып келе жатат го не кылабыз муну ит куш жарып кетет эми экөөнү ээн жерде биздин колхоздун автобусу келет азыр жолдон тосуп айталы атасына жеткирсин токтоп алып кеткиле дейли колхоздун автобусу бат эле келип калды ичинен шадылуу эки жигит чыгып уктап аткан балдарды так көтөрүп алып кетишти ойгоноор түрү жок автобустагылар сүйлөнүп келет булар ээн жерде эмне кылып жүрөт мындан ары кантип кетмек караңгы ээн жолдо ит куш кол салса не болот деп көздөгөн айылга баргыча айлана капкараңгы болду кабай эч нерседен капарсыз отурган экен сабира ошко ооруканага жатып калган кабай тилембай экөө эми жаталы деген автобус токтоп шалактаган кызын алып келгенде кабай эси ой түштү оозунан сөзү кетип бир эмес эки бирдей баланы көтөрүп киришти тилембай деле түшүнбөй төшөк сала салды